Мынтип азыр Сары Челек көлүнүн жээгинде моминтип бутту чечип алып, суу кечип турам. Назбеке экөөбүз, Назбеке жол көрсөтүп келди мага. Азыр эми сиздерге Сары Челектин толук эмесин көрсөтөйүн деп чыктым. Азыр карап туруңуздар. Эми мына могу жактан башталат дагы, ушундай тоолордун арасындагы Сары Челек көлү мына момундай жайгашкан. Азыр бул четин дагы көргөзөйүн. Мынакей, ушундай керемет көл, керемет көл, керемет көл. Караңыздарчы, канчалык тунук, канчалык өзүнчө бир касиетке ээ болгон тоо ортосундагы. Дагы бир жолу айта кетчү нерсе, дагы бир жолу кайталай кетчү нерсе: бул Кыргызстандын түштүгүндөгү Ак Сай аймагындагы жети тоо көлдөрүнүн эң ириси, эң чоңу Сары Челек көлү. Керемет.